Ассалому алейкум, урматтуу Чабарман каналынын көрүүчүлөрү, урматтуу мекендештер, урматтуу автоунаа сүйүүчүлөр, саламатсыздарбы? Биз бүгүн сиздерге Ош шаарындагы Жапалак унаа базарынан маалымат алып беребиз. Аралаш автоунааларды сиздерге көрсөтөбүз. Чыгарылышты күзөтүп барыңыздар. Күнгө жекшемби, 18 апрель 2021 жыл. Эфирде Максут Маккам уулу. Биз базарга карай кирип жөнөдүк. Мен базардын ичине кирип, тетиги төр жака өттүм. Ошол жактан сиздерге унаалардын, аралаш унаалардын бааларын көрсөтөм. Чыгарылышты күзөтүп туруңуздар. Бүгүнкү базарда унаалардын баалары кандай, баарыңыздар ушул чыгарылыштан көрөсүздөр. Биринчи эле сиздерге көрсөтө турган автоунаа Ford автоунаасы. Мондео болуп калабы? Ford Focus, Ford Focus автоунаасы турат могул жерде. Универсал кузовдо, караңыздар, ак түстө. Аябай жакшы унаа экен. Машина кенен машина болсо керек, ичи дагы азыр көрөбүз салонунда. Ford Focus автоунаасы. Коробка механика, салону таза эле экен, караңыздар. Арты дагы мен айткандай кенен автоунаа экен. Баасы канча, ака? 174. Баасы 170 миң сом. Бензинби? Дизель. А, дизелби? Дизель мотордо экен, баасын 170 миң сом деди. 2003 жылы, объем 1.8. Ушул экрандагы телефон аркылуу байланышсаңыздар болот. Дизель 170 миң сом. Кем болобу, ака? Кем? А, обмен вариант дагы бар, а? Мынакей, байланышасыздар, машинеге батер кылып обмен кылганга дагы жолдор бар экен. Жакшы сатып алың, ака. Кийинки унаа Lexus RX 330 автоунаасы. Кара түстөгү титан дискте өтө жакшы унаа. Караңыздар. Lexus азыркы учурда бренд болуп, Кыргызстанда эң алдыңкы автоунаалардын бири. Lexus'тун абалы өтө жакшы экен. Ички салону дагы жакшы, коробка автомат. Мынакей, караңыздар, чехолдору, люк бар, унаанын салону өтө таза. Машина баасы канча, ака? 10,5. 10,5 миң доллар. Жылы канча? 2003. Жылы 2003, объем 3бү? 3. Объем 3, жылы 2003, 10 500 доллар дейт. Телефон айтып коесузбу, ака? 0755. 0755. 81 18 00. 81 18 00. Ушул телефон аркылуу байланышасыздар. Жакшы сатып алың, ака. Кем болот да? Кем болот дейт, мынакей. Lexus'ка кызыккандар, ушул Lexus'ты сиздерге сунуштайм. Ошонун жанында турган Mazda Demio автоунаасы. Demio болуп калат, левиси дагы. Мынакей, левый руль экен. Mazda Demio автоунаасы кызыл түстө, хэтчбек, өтө экономичный машина. Сырткы абалын көрдүңүздөр, коробка механика, салону дагы таза экен. Машина баасы канча? 250. Баасы 250 миң сом, а? Мынакей, баасын 250 миң сом деп жатат. Сиздерге жылы 2005, объем 1.3, расходу 6 дейт. Ушул экранда телефонго байланышасыздар. 250 миң сом наличка болсо бересиздер, а? Жакшы. Honda Jazz автоунаасы. Караңыздар, экономичный машина. Азыр көпчүлүк жаштар, көпчүлүк эл ушундай Honda Fit, Honda Jazz автоунааларына өтө кызыгышат. Караңыздар, машинанын сырткы абалы жакшы экен. Левый руль, коробка автомат, полный электропакет. Салондагы өтө таза, потолоктору караңыздар, аябай таза экен автоунаанын. Пробег 223 миңби? 123. 323. 100, 100. А, пробег 123 миңби? Келгенине 3 ай болду. А, келгенине 3 ай болду дейт. 123 миң километр пробег бар экен. Бул машина эч канча жүрбөптүр. Эс айтып кетти, кышкы жайкы дөңгөлөктөрү бар дейт, кошуп берем дейт, сатып алсак. Жылы 2008, объем 1.3. Экрандагы телефон аркылуу байланышасыздар. Караңыздар. Ака, баасы канча? Машина баасы канча? 440 кем болду. Баасы 440 миң, кеми бар дейт. Мынакей, аз эле жүргөн, эзилбеген, чарчабаган Honda Jazz автоунаасы. Экранда телефон аркылуу байланышып, сурап көрүңүздөр. Балким, сиздерге ушул унаа насип кылар. Бул эмне унаа, ака? Ланос. Ланоспа? Джульетта. А, Ланос автоунаасы. Джульетта. Ланос Джульетта дейт. Моторун ачып коюптур жакшы кылып. Караңыздар. Сырткы абалы жакшы, кызыл түстөгү хэтчбек. Салонун көрсөтө кетейин. Машинаны таза кара экен, караңыздар. Салону дагы өтө жакшы, коробка механика. 327 000 километр пробеги бар экен. Моторун дагы жакшынакай кылып ачып коюптур. Караңыздар. Ланос автоунаасы. Жылы 97, объем 1.5. Экрандагы телефон аркылуу байланышасыздар. Баасы канча, ака? 140 миң сом, а? Баасыны 140 миң сом дейт. Кем болот, ака? Кем болот дейт. Мынакей, экранда телефон аркылуу байланышасыздар, арзаныраак кылып сүйлөшүп алсаңыздар болот. Негизи унаа таза экен. Жакшы сатып алың, ака. Кийинки дагы бир автоунаа, минивэн болсо керек, бул дагы Mitsubishi автоунаасы, Spice Wagon ушундай болсо керек. Мен бул унаанын атыны жакшы билбейм, бирок көп көрөм көчөдө. Mitsubishi автоунаасы дагы өтө жакшы. Space Wagon экен. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, Mitsubishi Space Wagon автоунаасы. Сырткы абалы жакшы. Салонун көрсөтө кетейин. Минивэн 6 орундуу экен. Потолоктору таза, сиденьялары да жакшы эле, чехол кийгизип койсо аябай жакшы көрүнүп калат. Коробка механика. Жылы 96, объем 2, расход 78, экранда телефон аркылуу байланышасыздар. Баасы канча? 150. Баасы 150 миң сом дейт. Кем болобу? Кем болот. 100 миңге болобу? 130га болот. 130га болот, а? Мынакей, биз баасыны сүйлөшүп койдук. 130 миңде таза эсептейсиздер дагы ушул автоунааны алып кетсеңиздер болот. Базарыңар берсин. Биз улантабыз, урматтуу көрүүчүлөр. Кийинки унаа Volkswagen Golf автоунаасы. Кызыл түстөгү Volkswagen Golf автоунаасы. Машинанын сырткы абалы жакшы экен, караңыздар. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, Golf издеп жаткан, Golfка кызыккандар, мынакей сиздерге. Айнектери электростеклоподъемник. Салону дагы өтө таза, люк бар экен, потологу жакшы, коробка механика. Караңыздар, жакшы экен. Пробегин жазбаптыр бирок. Жылы 93, объем 1.8, монопресс мотор. Ушул экрандагы телефон аркылуу байланышасыздар. Баасы канча, ака? 150 миң. Баасы 150 миң болуп жатат, э? Кем болобу? Кем болот, э? Жакшы, базар канча кылды? 115 кылды. Бербедиңиз, э? 115 миңге бербедим дейт. Кичине кошосуздар дагы ушул Гольфту алып кетсеңиздер болот. Кийинки силерге көрсөтө турган унаа Honda CR-V биринчи унаасы. Honda CR-V'нын биринчи кузовдогусу. Сырткы абалы жакшы унаа экен, караңыздар. Жылы 2001, объем 2. Экрандагы телефон аркылуу байланышасыздар. Баасы канча, ака? 380. Баасы 380 миң сом экен. Мынакей, салонун караңыздар, коробка автомат. Сиденьяларга сонун чехолдор кийгизип койгон, машинанын ички абалы дагы өтө жакшы экен. Кыскасы зыңк. Кыскасы зыңк, ака, э? Түшүп бересизби арзаныраак кылып? Жок, конечно. Экранда телефон аркылуу байланышасыздар, баасыны арзаныраак кылып берет экен. Жакшы сатып алыңыз, ака. Рахмат. Мынакей, урматтуу Чабарман каналынын көрүүчүлөрү, автоунаалар көп негизи бүгүн. Машина бар. Кайталаймын. Баткенге жете тургандар болсо, машина бар. Байланыш телефондар. Урматтуу көрүүчүлөр, мен сиздерге Фит автоунаасын көрсөтөйүн деп, Фит тарапка карап кетип жатам. Азыр Honda Фиттердин баалары кандай болуп калды, бөлөкөсүн тартып көрөбүз. Могул жерде бир өзгөчө түстөгү Honda Fit таап алдым, караңыздар. Кайталаймын. Фиттин түсү башкача түстө экен, жакшы унаа. Жылы 2002, объем 1.3, расход жетсе, экранда телефон аркылуу байланышасыздар. Фит негизи өтө жакшы унаа да, караңыздар, салону дагы таза, автомат коробка. Баасы канча, ака? 320 000 сом. Баасын 320 000 сом дейт, арзан эле айтып атат. Экрандагы телефон аркылуу байланышып, сиздерге ушул Фитти алсаңыздар болот. Жакшы сатып ака. 5000 долларлык автоунаага варианттар бар. Дагы бир Фит турат. Фит канча, ака? 380 000. Күмүш цветте Honda Fit автоунаасы. Баасыны 380 000 деди. Ээси ичинде болгон үчүн сиздерге тартып көрсөтө албайм салонду, бирок салону таза экен. 1.3. Ушул экранда телефон аркылуу байланышасыздар. Урматтуу көрүүчүлөр, мен машина базарды көп эле айланып чыктым. Ушуну менен бул чыгарылышты жыйынтыктайм. Кийинки чыгарылыштан Кудай буюрса көрүшөбүз. Туткан орозоңуздар кабыл болсун. Көрүшкөнчө.